Улактар менен карышкыр. Немец жомогу. Эчки балдарына тамак издеп баратып, «Чөп таптап келейин, кечки тамакты жасайын, мен жокто ким келсе дагы эшикти ачпагыла», – деп көрсөтмө берет. Кетип баратып терезеден: «Сыр сөздү билесиңер, жаман карышкыр жогол деп айтмайынча эч кимге ачпагыла», – дейт. Бирок ошол кезде карышкыр тыңшап турган экен. Эчки кетери менен келип эшикти каккылап, үнүн эчкиникине окшотуп: «Балдарым, эшикти ачкыла, бир нерсени алганды унутуп калыптырмын», – дейт. Улактар: «Ачабыз, бирок сыр сөздү айткын», – дешет улактар. Карышкыр толкунданып: «Жаман карышкыр жогол, жаман карышкыр жогол», – деп эки жолу кайталайт. Толкунданып коңур үн менен айткандыктан, улактар эшикти ачарын, бирок алгач анын бутун көрсөтүшү керектигин айтышат. Эшиктин тешигинен карашса, энесинин татынакай бутунан башка бутун көрүшөт. Эшикти ачпай, тескерисинче столдорду таяп коюшат. Карышкыр болсо ач калса да, ал жерден кетүүгө мажбур болот.